Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13 июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан Элит Строй курулуш компаниясы куруп жаткан новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө арзан баага коюлду, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Мен турган жер бул ХБК. ХБКда жайгашкан жанагы Кудайберди запчасть базарын билесиздер. Ошол запчасть базардын эле артында өтсөңүздөр, мына ушул жаңы курулуп аткан домдорду көрө аласыздар. Элит Строй курулуш компаниясы куруп жаткан дом, туугандар. Анан 2024 жылдын аягы, 2025 жылдын башталышында толугу менен бүт баардыгы тапшырылат экен. Алып, ремонт кылып, кадимкидей жашай бересиздер. А бул жерде, туугандар, адашпасам, алты блок курулуп атат, туугандар. Квартал, мындай айтканда, алты блогу толугу менен бүткөрүлөт, толугу менен баардыгы чогуу ээлерине тапшырылат экен, туугандар. Запчасть базардын артына өтсөңүздөр, келе аласыздар ушул домдун алдына же болбосо дагы бир жолу бар. Могул жакта жанагы ХБКда жайгашкан гипермаркет Фрунзени билесиздер, азыркы учурда Азия деп өзгөртүлүп калган. Ошол Фрунзеге кирип, түз жүрүп келгениңиздерде 143-маршруттан акыркы аялдамасы бар. Ошол жерден оңго бурулуп, анан могул жерден кайра солго бурулуп, бул жака түз жүрүп келсеңиздер, ушул жерге келип каласыздар. Мына ошондо два прораба, гипермаркет Фрунзе ошонун эле арт тарабында жайгашкан, өзүнүн жолу бар. Кийин деле бул жерге жол түшөт. Анан, туугандар, бул жерди көбү чет жак экен деп калат. Бул жер, туугандар, өтө келечеги бар жер экен. Себеп дегенде, бул жерге бир 20 чакты дом түшөт экен, туугандар. 20 блок болуп, өзүнчө бир чоң квартал, шаарча болот экен. Ушуну эске алып коюңуздар, туугандар. Анан эң эле жакшы жери, бул жер кийин центральный отопление болот, отоплениясы прямой ТЭЦке уланат экен. Анан дагы бир плюс жери, бул жерге ХБКдан, билесиздер, ХБКда көп эле домдор Баш Булактын таза суусунан ичет, туугандар. Мына ушундай плюс жерлери бар: отоплениясы ТЭЦке уланат, таза суусу Баш Булактын таза оригинал артезиан аталышындагы суусу келет. Сонун жер, туугандар. Могул жер Элит Строй болуп калат. Бул жерге Достук Групп деген курулуш компания куруп атат экен. Анан могул жерлерге дагы домдор секин секин түшөт экен, туугандар. Өзүнчө бир чоң квартал, шаарча болот экен. Келечеги бар жер, туугандар, бүт баардыгына дом түшөт. Мына жагы болсо эки этаж үйлөр, туугандар, до конца кете берет. Алты блок, туугандар. Сатылуучу квартирабыз ушул алты блоктун акыркы Г блогунда жайгашкан, ортоңку подъездде дейт, угловой эмес экен. Анан сатылуучу квартирабыз күнгөй тарапта. Негизи дом 12 кабаттан турат, сатылуучу квартирабыз болсо сегизинчи кабатта, күнгөй тарапта, ортоңку подъездде жайгашкан. Мынакей, эң жакшы жери, мына ушундай бышык кирпич менен тургузулуп аткан учуру. Азыркы учурда центрде, билесиздер, көп эле домдорду мындай пеноблок, пескоблок менен эле тургузуп коюп атат. Анан могул жерде эки курулуш компания мына ушундай бышык кирпич менен тургузуп аткан учуру экен. Азыркы учурда Элит Стройду билесиздер, көп эле жерге домдорду курган, эч кандай маселе жаралган эмес, кадимкидей адамдар жашап атат. Дадабай ата жакта курган, детский областной больницанын жанында курган, Ошский райондо, билесиздер, кадимкидей адамдар жашайт, туугандар. Сонун, эч ким жалоба кылган эмес, мындай айтканда. Анан өтө жакшы ишке киришиптир усталар алмашып. Кудай буюрса, ушул жылдын аягы, 2025тин башы ачкычтары бүт баардыгы чогуу ээлерине тапшырылат экен. Ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Документтери так экен, туугандар. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп ээси азыр мага түшүндүрүп берди. Мына ушундай, туугандар, колдон келишинче маалымат берген аракет кылдым. Жайгашкан жери дагы сонун, локациясы. Так, эми баасын айтайын. Үч комнаталуу квартирабыз, туугандар, сегизинчи кабатта. Жалпы аянты, унутуп калыптым, кечирип коесуздар, 85 квадрат метр экен. Баардыгы бир аянтта берилген экен, 85 квадрат метр. А баасы болсо, ар бир квадрат метри 580 долларга бааланды. Негизи, туугандар, бул жерде ээси айтып атат, котлован казылып аткан учурда келип алганбыз дейт, 550 доллардан саткан экен ушул строй компания. Азыркы учурда бул ээси акча керек болгонуна байланыштуу 580 доллардан гана коюптур. Анан дагы кичине кеми болот дейт, ырымына жараша. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Сүйлөшүңүздөр, келиңиздер, соодалашыңыздар. Жакшы баага коюлган, сатылуучу ушул квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эми, туугандар, өзүңүздөр документтерин карайсыздар, текшересиздер, аласыздар. Бул жагы эми өзүңүздөрдөн. Баарыңыздарга ийгилик.